Москвадагы мекендештерге жарыя. Казакстанга кирди чыкты кылуу керек болсо бизге кайрылаңыз. Жолго чыгаарда документти текшерип, кара тизмеде бар жогун тактайбыз. Эң негизгиси биз пересадка өзүбүз аягына чейин алып барып алып келебиз. Биздин Дарик, метро Кожуховская. Кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлерге кайрылыңыз. Эрнис мырза 8929 654 45 64 8925 017 16 16 24 саат бою чала бериңиздер. Орусиянын президенти Владимир Путин жаңы жылдык куттуктоосун аскер кийимчен кишилердин алдында туруп жасады. Путин 2022 жыл кыйын жана зарыл чечимдердин кабыл алуучу жыл болгонун белгилеп, саткындык, коркоктук менен каармандык, эрдикти так көрсөттү деди. Путин орус армиясынын Украинага кол салганын тагдыр чечүүчү жана бурулуш деп атады. Ал Орусия аннексиялап алган Украинанын 4 облусун тарыхый орусиялык аймак болгон деди. Орусия президенти атайын операция деп атаган Украинадагы согушта жүргөн аскерлерди өзүнчө куттуктап, артында тургандар анын катышуучусу экенин айтты. Сибир Рейли сайты Путиндин артында тургандардын бири 2017 жылы январь айында Иса пайгамбардын туулган күнүнө арналган майрамда президент менен түшкөн сүрөттөгү аял экенин жазды. Путин кайрылуусун бир гана алга, жеңиш деген сөздөр менен аяктады. Видео кайрылуусунда эч кандай жаңы жылдык атрибут болгон жок. Буга чейин Путин жаңы жылдык кайрылууларын Кремлдин фонунда жасачу. Басма сөз катчысы Дмитрий Песков кайрылуу Түштүк аскер округунда тартылганын, президент ал жерге ишенбей эртең менен барганын маалымдады. Булак Азаттык. Ала Тоо аянтынан майрамдан соң 5 тоннадан ашык таштанды чыгарылды. Кече 31 декабрда майрамдык концерттен кийин Ала Тоо аянтынан 5 тоннадан ашык таштанды чыгарылды. Бул тууралуу Бишкек мэриясынан билдиришти. Маалым болгондой, аянттагы таштандыны чыгарууга тазалык ишканасынан 60 кызматкер жана 7 атайын техника тартылган. Ал эми каладагы майрамдык иш-чараларга байланыштуу Ала Тоо аянтын жана Борбордо көчөлөрүн тазалоого тазалык ишканасынын 500дөн ашуун кызматкери жана 42 атайын тазалоочу техника тартылды деп билдиришти мэриядан. Булак Супер Кежи. Бишкекте 5 дарыгер тергөө абагына киргизилди. Бишкек шаардык соту балдар дарыгери болуп иштеген 5 медиге карай баш коргоо чарасын карап, номер 1 тергөө абагына алуу чечимин чыгарды. Бул тууралуу шаардык соттон маалымдашты. Эске салсак, буга чейин ЖМКларда эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жана балдардын шаардык ооруканасынын дарыгерлери кармалганы тууралуу маалымат тараган. Соттон пресс-релизде кеп аталган оорукананын кызматкерлери тууралуу болуп жаткандыгын тастыкташты. Маалым болгондой 30 декабрда Ленин райондук сотунун чечими менен тергөөчүлөрдүн өтүнүчтөрү канааттандырылган. Алар кызматкерлер экени кабарланды. Медиктерге карата жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 21 мекемесине номер 1 тергөө абагы камакка алуу баш коргоо чарасы кабыл алынды. Жаранга карата дагы Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрдүн өтүнүчү менен үй камагына алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалган. Жогорудагы медицина кызматкерлеринин бардыгына кылмыш жаза кодексинин 146 беренесинин 2 бөлүгүндө каралган кылмышты жасаган деген айып тагылган. Медициналык же фармацевтика кызматкерлеринин кесиптик милдеттерин талаптагыдай аткарбагандыгы деп айтылат маалыматта. Азырынча эмне иш боюнча экени так билдириле элек. Жогоруда сөз болгон 146 беренеде төмөндөгүдөй деп айтылган. 1 бөлүк оорулууга медициналык жардам көрсөтүүгө милдеттүү жана ага мүмкүнчүлүгү бар болгон медициналык кызматкерлердин жүйөсү себеби жоктуруп жардам көрсөтпөй коюусу. Ошого тети медицина же фармацевтика кызматкеринин кесиптик милдеттерин жеңил ойлуулук же этибарга албоонун айынан аткарбоосу же талаптагыдай эмес аткаруусу этиятсыздыктан олуттуу залал келтирсе 20 30 миң сомго чейин айып салуу же 2 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен жазаланат. 2 бөлүк ошол эле себептер аркылуу байкабастыктан оор залал келтирсе 2 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен 50 миң сомдон 100 миң сомго чейин айып салууга же 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Булак Спутник Кежи. Кыргызстанда айрым азык-түлүктөр арзандады.
Антимонополия кызматынын тизмеси. Кыргызстанда бир апта ичинде айрым азык-түлүктөр арзандаганын монополияга каршы жөнгө салуу кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык 25 жана 28 декабрга болгон маалыматтар салыштырылган. Көпчүлүк азык-түлүктүн баасы өзгөргөн эмес, бирок айрымдары кымбаттап же арзандаган. Баасы түшкөн товарлардын тизмеси. 2,5–3,2% майлуулуктагы пастеризацияланган сүт 69,4 сомдон 68,6 сомго, күн карама майы 153,7 сомдон 153,2 сомго, картошка 27,7 сомдон 27,6 сомго, бензин айы 80 55,3 сомдон 54,9 сомго, бензин айы 92 60,6 сомдон 60,3 сомго, минералдык жер семиргичтер 51 сомдон 50,3 сомго, бир түк саман 175,5 сомдон 175 сомго арзандаган. Булак Спутник кежи. Бишкекте 5 дарыгер тергөө абагына киргизилди. Бишкек шаардык соту балдар дарыгери болуп иштеген 5 медиге карай башкаруу чарасын карап, номер 1 тергөө абагына алуу чечимин чыгарды. Бул тууралуу шаардык соттон маалымдашты. Эске салсак, буга чейин ЖМКларда эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жана балдардын шаардык ооруканасынын дарыгерлери кармалганы тууралуу маалымат тараган. Соттон пресс-релизде кеп аталган оорукананын кызматкерлери тууралуу болуп жаткандыгын тастыкташты. Маалым болгондой 30 декабрда Ленин райондук сотунун чечими менен тергөөчүлөрдүн өтүнүчтөрү канааттандырылган. Алар кызматкерлер экени кабарланды. Медиктерге карата жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 21 мекемесине номер 1 тергөө абагы камакка алуу баш коргоо чарасы кабыл алынды. Жаранга карата дагы Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрдүн өтүнүчү менен үй камагына алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалган. Жогорудагы медицина кызматкерлеринин бардыгына кылмыш жаза кодексинин 146 беренесинин 2 бөлүгүндө каралган кылмышты жасаган деген айып тагылган. Медициналык же фармацевтика кызматкерлеринин кесиптик милдеттерин талаптагыдай аткарбагандыгы деп айтылат маалыматта. Азырынча эмне иш боюнча экени так билдириле элек. Жогоруда сөз болгон 146 беренеде төмөндөгүдөй деп айтылган. 1-бөлүк оорулууга медициналык жардам көрсөтүүгө милдеттүү жана ага мүмкүнчүлүгү бар болгон медициналык кызматкерлердин жүйөсү себеби жоктуруп жардам көрсөтпөй коюусу. Ошого тети медицина же фармацевтика кызматкеринин кесиптик милдеттерин жеңил ойлуулук же этибарга албоонун айынан аткарбоосу же талаптагыдай эмес аткаруусу этиятсыздыктан олуттуу залал келтирсе 20–30 миң сомго чейин айып салуу же 2 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен жазаланат. 2-бөлүк ошол эле себептер аркылуу байкабастыктан оор залал келтирсе 2 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу менен 50 миң сомдон 100 миң сомго чейин айып салууга же 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Булак Спутник кежи.